Эркектин бакыты, багы, байлыгы төрт нерседе экен, урматтуу мекендешим. Биринчисине кең үйдө, үйүң кең болсо кандай жакшы. Экинчиси жакшы кошунада, үчүнчүсү жакшы унаада, төртүнчүсү салиха аялда экен. Ушулардын баардыгы бирип келип, эң жакшысы салиха аялда. Сен кетсең, малыны, өзүнүн намысын сактаса, сага кыянат кылбаса, ар дайым сабырдуу болсо, жоктукка чөгүп, барлыкта текебир болуп кетпесе, өзүн көтөрүп, өзүн кармана албай калбай, ар дайым бир темпте болсо, кең үйдө бакыт бар экен. Үйүң кең болсо, үй бүлөң, небере чеберелериң менен бакыт чагындайда жашаганга эмне жетсин? Жакшы унаада экен. Ар кимге жалынып жүрбөйсүң го. Келинчегиңдин боюнда бар, байынса калып барыш керек, кимге жалынасың? Албетте, өзүңдүн унааң болсо жакшы да, бул муктаждык, бул ашыкча. Ооба, жети сегиз машинаны тизип ал деген жери жок. Экөөсү, бирөөсү жетерлүү, муктаждыкка жараша. Ашыкчасы ысырап, жөн эле турат себеби.